Пайғамбарыбыздың сонун bir сөзі бар. Пайғамбарыбыз айтады: "Ала ухбирукум би афдала мин даражати сиями ва салати ва садақати." Күндердің бір күнде сахабалармен отырды да пайғамбарыбыз. Отырғандан кейін анан пайғамбарыбыз айтты: "Силерге," деді, "оразадан, намаздан, садақадан дағы абзелірек бір жақсы ішті айтайынбы," деді. Шындығында кейбір іштер ушул ибадаттардан да жақсы болып кетеді екен. Сауаптар көп беріліп кетеді екен. Анан сұрашты: "Бәлә я Расулаллах, айтыңыз." "О Алланың елшісі" дегенде пайғамбар земнен айтты: "Ислаху затил байин." Араңардағы мәмілені оңдау қыла, деді. Егер екі адам араздашып қалса, өкөнің ортасын оңдау намаздан дағы, оразадан дағы, садақадан дағы жақсы деп отыр. Бұл пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып отыр. Ошол араздашқандан кейін, жарашып алғандан кейін, тоба қылғандан кейін, ақыларын адалдап алғандан кейін, анан намазы да қабыл болады, оразасы да қабыл болады, садақасы да қабыл болады. Ва фасату затил байини ал халиқату. Пайғамбарыбыз айтып отыр, ошол хадисин олай: ең жақсы иш араздашқандардың ортасын елдештіру, ең жаман иш екі адамдың ортасына чоқ салу, деді. Уруштырып қою, ушақ салу, бұзықылық қылу, деді. Ла aqulu иннаха тахлиқу ша'r, валакин тахлиқу дин. Пайғамбарымыз айтады, екі адамдың ортасына бұзықылық қылу, екі бір туғандың, екі қошынанын, екі чоғы іштегендің, екі мұсылмандың ортасына бұзықылық қылу, мен чачты алып салған сияқты демеймін, дейді. Лезвия менен чачты қырып салғанда чач жоқ болған сияқты, бұл динді деле ошондай қылып қырып салады, дейді. Андай қылған адамдың дини деле жоқ деген мәнеде пайғамбарыбыз айтып отыр. Ошондуктан биз ушул нерседен өтө этият болушубуз керек. Себеби шайтан да жөн уктабайт. Шайтан уктабайт. Бир алымдан сураган экен да, эмнеге уктабайт десе, уктаганда жакшы болот эле, эс алып калат элек депчи. Бул азгырат. Эң жаман шайтандын азгырганы бул аял менен эркекти, аялы менен күйөөсүнүн ортосын бузуу экен да. Мына пайгамбарыбыз айтат: "Инна иблиса ядау аршаху алал ба." Иблис, шайтандардын чоңу, өзүнүн аршын, тактысын суунун үстүнө коёт. Кийин жоокерлерин элге бузукулук кылгыла, азгыргыла деп жибере берет дейт. Кимиси ең чоң фитна, ең жаман бузукулук кылса, ошол иблиске, шайтанга ең жакын болот экен дейт. Бирөөсү келип айтат дейт: "Мен баланча иш кылдым" десе, эч нерсе жасабапсың дейт. Бирөөсү келип туруп дагы "Мен мондай иштерди кылдым" десе, сен эч нерсе жасабапсың дейт. Бирөөсү келип "Мен баланча менен баланчанын экөөнүн ортосун ажыраштырып ийдим" дейт экен да. Экөөнү уруштурдум, ажыраштырып ийдим десе, ошону өзүнө жакын кылып, эң сонун иш кылыпсың дейт экен. Шайтан. Эки мусулмандын бири-бирине капа болуусу, араздашуусу, бул шайтанга эле жем болуу экен. Андан башка иш жок. Шайтанга жем болгондон башка эч нерсе таппайбыз. Ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтып атат: "Ал-иману бидру ва сабуна шуба." Имандын 60-тан 70-тен ачык бутакчалары бар дейт. Ошолордун бирөөсү бул кечиримдүүлүк экен. Ошол кечиримдүүлүк сыпат менен ар бир момун мусулман өзүн сыпатташ керек. Эми пайгамбарыбыз айтат: "Афдалу садакати ислаху затил байин." Эң жакшы садака эки араздашкандын ортосын жараштыруу деди. Элдештирүү деди пайгамбарыбыз. Ошондуктан биздин жашообузда көп нерсе болот. Адамбыз, капа болобуз. Мына ошондой учурларда бизди сактай турган нерсе бул ыйман жана дин, пайгамбарыбыздын тунук таза сүннөтү болот.